Маленькому Чусу, 1991 жылы. 18 мартта Кытай мамлекетине караштуу Кусуу облусунун Ак Чүй ооданы Пичанкен тайынтылган. 2013 жылы сентябрь айында окууга байланыштуу Кыргыз мамлекетине келген. 2016 жылы Кыргызстандын граждан болгон. Азыр учурда бирөөнүн иштеп жандыгы. Бишкекте турасың, Бишкекте турам. Анан сиз айтсаңыз, сүрөт боюнча айтсаңыз. Сүрөт боюнча бул менин атам. 1946 жылы туулган. Кытай мамлекетинде. Азыр 72 жашта. Алып кеткенде 1,5 жыл болду байланыштык такыр. Мен бир тууган агам дагы жеңил лагерге кирип кеткен эмгече байланыштык таптак. Себепсиз жөнөкөй дыйкан. А сиз үй бүлөдө атаңыз да ким жеңеңиз ба экениңиз? Үчөө. Дагы атамдын энелери, жинелери, инилерин туугандары 20 жакын туугандар. 20. Бирок бирөөсү менен дагы бүгүнкү күнгө чейин байланышып айтам. Байланышсам эле интернет менен байланышып калчу элек мурда. Тааныш билиштер менен байланышып калчу элек. Алар жок мен менен байланышпа, бизди дагы алып кетишет. Байланышып такыр байланышты. Алардагы байланышуу үзүп калды. Сиз жанагы лагерди утпайбы? Ал лагерь боюнча сиз эми баягы ошолордон уккан маалыматтарыңыз боюнча айтып бербейсизби? Жок, лагерь боюнча мурда мен ал жакта жашап жатканда андай иш жок болчу. Азыр мен элдерден деле, менде деле силерге окшош интернет булактарынан алып угуп, билип жүрөм. Толук маалымат жок. Сиз жанагы айтып өтпөсүзбү? Туугандарым менен бирөө аркылуу, баягы туугандарыбыз аркылуу байланышчым. Алар да коркуп азыр бүгүнкү күндө байланышка чыкпай калды депчи. Ошол кезде кабатыр баягы кабар алганда кандай эле абалдар? Ал жакта кабар алганда кандай эле десек, эч себепсиз алып кетти деди. Канча жылга кеткенин же канча күнгө алып барып үйрөтүп кайра алып келишин айткан жок дейт аларда. Алып кеткен боюнча кабар жок. Биз дагы байланыша албай атабыз деп айтышты. Кыскасы атаңыз менен анда кабарлашып? Жок, атам менен эмес, уже жалпы туугандар менен байланышуу жок азыр. Жок, жанагы бирөө аркылуу кабарлашокмун дейсизби? Алар сиздин атаңыз менен кабарлашып турган? Жок, байланыш жок, байланыш такыр болгон эмеске. Алып кеткен боюнча байланыш болгон эмеске. Мурун ошол эле учурда ошол лагерге барып, бирок кайтып келген бир адамдар бар болгонбу? Жок, байланышканыбыз жок, андай байланыш таныштар деле жок. Кайра кайтып келген. Бул жакында эле болгон. Жакын ушу 1-2 жылдын аралыгында болуп аткан болуш керек. Сиз сурап көрдүңүзбү эмне себептен алып кетиши мүмкүн депчи? Жок, аны айта албайт, эч ким айта албайт. Ар иштен да коркот. Өзүлөрүн да камалып кетишинен да коркот. Айта албай жок. Азыр сиз өзүңүз кайсы университетте окуйсуз? Азыр өзүм университетти таштап койгом. Кытайдан туугандардан акчага келбей калган себептен жанымды багыш үчүн университетти таштап азыр жумушта иштейм. Айлык иштейм. Кытайга бирок барууну азыр кабыл жок, барыш үчүн дагы виза ачпайт азыр. Барсак дагы биздин учакта граждан алып барган туугандарыбызда камалып кетти. Кыргызстандын граждан алып кайра Кытайга кирип камалып кеткен туугандарыбыз бар. Себеби эмне? Кыргызстандын гражданство алдым дегендей. Кыргызстандын гражданство билбейбиз, себеби эмне себептен эмгиче толук жообун ала элекпиз.